Хусейн Карасаев башталгыч мектеби Хусейн Карасаев атындагы Ысык Көл лицейинин карамагында 2010-жылы ачылган. Окутуу кыргыз, орус тилдеринде жүргүзүлөт. Окутуу процесси 21-кылымдын мезгил талабына ылайыкталган компьютерлер менен жабдылган кабинеттерде өткөрүлөт. Жумасына 5 күндүк жана күнүнө 7 сааттык окуу тартиби менен иштейт. Окуучулар эки маал ысык тамак менен камсыздалган. Негизги сабактардан тышкары англис тили, түрк тили биринчи класстан баштап окутулат. Кошумча менталдык арифметика, логика сабактары киргизилген. Мугалимдер жамааты өз кесибин сүйгөн, жогорку категориядагы тажрыйбалуу адистер. Мугалимдердин квалификациясын жогорулатуу иштери ар дайым жүргүзүлүп турат. Тажрыйба алмашуу максатында ачык сабактар облустук, республикалык деңгээлде өткөрүлүп келет. Мектеп 2 жылдан бери электрондук журналга өткөн. Мектепте бешинчи, алтынчы класстарда ар бир чейрек сайын бирдиктүү чейректик тестирлөө болуп, окуучулар алдыңкы орундарга ээ болушат. Ошондой эле Сапат жаштар олимпиадасында алтын, күмүш, коло медалдарына татыктуу болушууда. Ар ишемби күндөрү кошумча сабактар, олимпиада сааттары өткөрүлөт. Окуучулардын кызыгуусун арттыруу, ден соолугун чыңдоо, чыгармачылыгын өнүктүрүү максатында көптөгөн ийримдер, секциялар иштеп келет. Окуучулар чет өлкөлөрдө өтүлүүчү олимпиадаларга дагы жолдомо алып, катышып келүүдө. Былтыркы жылы Америкада математика сабагы боюнча дүйнөлүк олимпиадада жакшы жыйынтык көрсөтүшкөн. Даярдоо класстары дагы бар. Окутуу 480 сааттык наристе программасы менен жүргүзүлөт. Окуучуларыбыз эл аралык Сапат билим берүү мекемеси тарабынан ар бир класска ылайык уюштурулган конкурстарга активдүү катышат. Окуучулардын жетишкендиктери боюнча чейрек сайын Сапат мекемесинин ардак грамотасы, ыраазычылык барагы менен сыйланышат. Үчүнчү класстан баштап онлайн түрдө сынактар тез тез жүргүзүлүп, окуучулар кызыгуу менен катышат. Алтынчы класста мектепти аяктап жатып, лицейде ыңгайлуу жеңилдиктер менен окуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Менин кызым бул лицейде окуйт. Бул Карасаев лицейи көптөн бери, канча көп жылдан бери өзүнүн билим деңгээлинин жакшы көрсөткүчтөрү менен элдин баарына таанымал. Ошол себептен биз да кызыбызды ушул лицейге окуталы деген тилегибиз бар эле. Анан Кудайыбыз тилегибизди берип, ушул лицейге окуп калды кызыбыз. Башталгыч классында, үчүнчү класста окуйт. Бул лицейде келгичекти кызыбыз биякта жоошураак, уялчаагыраак кыз эле. Анан мен ойлогом, ушул жерде окутуучулардын, мугалимдердин профессионалдык деңгээли бийик, ушул кызымдын кулк мүнөзүн, характерин толугу менен ачып берүүгө жардам берет деп. Анан Кудайым тилекти бергендей эле, ушул жерде кызым окуп, мугалимдердин жакшы мамилесинен, тарбиячысынын жакшы мамилесинен кызым өзүнүн характерин дагы, кулк мүнөзүн дагы, алдындагы комплекстерин дагы көп ачылып, мындай инсан катары өзү калыптанып келатат. Бул мектепте. Мектепте мага жакканы бул ошол класс жетекчисинин, тарбиячысынын ар бир баланын өзүнүн кулк мүнөзүнө, мындай деңгээлине жараша индивидуалдык мамиле жасап, анан балдарды ар тараптан өнүктүрүүгө аракет кылышат экен.